Бир туугандар негизи эле мага көбүнчө алып жумуш боюнча маалыматтарды сурашат. Мына бүгүн сиздерге 50 000, 60 000 жумасына тапкан мекендештерибизди окутуп үйрөткөн Элемандын алдына келдик. Алдыңкы бир 10 мүнөттө биз менен чогуу болгон болсоңуздар, баардыгын түшүнүп аласыздар. Ассалому алейкум, урматтуу менин Москвадан, ушул Россиядан мени көрүп аткан мекендештерим, саламатсыздарбы? Видеого лайк басып, группалар менен бөлүшө кетиңиздер. Кандай жумуштар деп мени ушундай таң калуу менен карап аткан мекендештерим, мына негизи эле мен 5 айдан бери ушул Элеманды Wildberries обучениясын тартып келем. Биздин жарнамаларды көрүп 5 команда келип окуптур. Ар бир командада бир 13, 12ден адамдар окуган болсо, бир экөөсү негизи баардыгы эле алып кетпептир бул сфераны. Таштагандар дагы болуптур, депорт болуп кеткендер дагы болуптур. Ушул бир тууганыбыздан окугандар мамилелери боюнча кандай түшүндүрөт, эмне кылат, жакшы мындай комментарий жаза кетиңиздер. Негизи эле бул жерге ошол эч нерсени билбестен, ноутбук кармашты түшүнбөгөн бир туугандарыбыз келип, бир жумасына бир 100 000 деген тыйындарды таап атыптыр азырчы. Толук маалыматты азыр Эламан өзү айтып берсин анда. Ассалому алейкум, Эламан. Иштер жакшыбы? Кыйналбай иштеп атасыңбы? Азыр биздин мекендештер жумасына кантип бир 50-60 миң табын жолдорун үйрөтөт деги, ал ошол Wildberriesке окуган келгенден сырткарыдан запасда акча болуш керекпи? Ошого окшогон ойлор болуп аткандыр баардыгында. Эл менен амандашып, толук маалыматты мына өз оозуңан уксун элдер мына. Ассаламу алейкум, мекендештер. Сиздерди кайрадан курска чакырабыз. 19-, 20, 21-январда. Акыркы күндөрү көпчүлүгүңөр жазып, чалып аткандар көп болуп атат. Обучение качан башталат, курсту эртерээк ачкыла, келип окуйт элек, эртерээк баштайлы деп. Көпчүлүгү азыр ойлоп атышат, январь ичи соода жакшы болбой атат деп. Азыр наоборот, тескерисинче, соода аябай жакшы болуп атат. Ошого келип, айткандай эле, бул жерден курска адамдар чогултуп, жумуштарына жараша, балким кээ бирөө түнкү жумушта иштеши мүмкүн, кээ бирөө күндүз иштеши мүмкүн. Ошого жараша группаны чогулгандан кийин график сааттарына жараша бөлөбүз. Эртең мененки жана кечки сменага кылып, ошого жараша бөлүп окутабыз ушул группадан. Анан жанагы семинар боюнчачы ушул келип көрүп, биринчи, анан кийин көзү жеткендер окуйт экен да. Семинар бекер, ачык эле да. Семинар качан болот? Семинар боюнча жана айта кеткендей эле 19-, 20-, 21-январда кечки саат 17:00дөн баштап келип катышып кетсеңиздер болот. Семинарга кирүү акысыз. Каалагандар, кызыккандар болсо келип катышып кетсеңиздер болот. Анан мен дагы кызыктырып атат негизи, 50-60 миң мындай өлдү дегенде деп айттыңар да, жумасына тапканынчы. Анан негизи мындай средний жакшы тапкандар жумасына канча табат негизи? Эми азыр, бул чындыкпы анан да? Эми онлайн торговля азыр өнүгүп аткан себебинен не только Wildberries, балким Озон же балким Яндекс Маркет болушу мүмкүн. Ошол тармактар өнүгүп аткан себебинен азыр эң алды эле, эң алды дебейм, орточо эсеп менен 100 000, 150 000, 180 000ге чейин алып аткандар болуп атат. Ал өзүмдүн окуучуларымдан, то есть мен өзүм барып текшерип, алардын товарларын көрүп, эмне сатып атышат, мен өзүм көрүп жүрөм. Анткени обучение бүткөндөн кийин да бул жактан биз таштап койбойбуз. Болду, обучение бүттү, өзүңөргө офис таап чыгып кеткиле деп, биз обучение бүткөндөн кийин офис таап беребиз. И ошого жараша кийин мындайча айтканда обратная связь болот. Окуп бүткөндөн кийин дагы көп суроолор калып калышы мүмкүн, түшүнбөгөн жерлер. И барып биз жардам беребиз. Эң алдын, мындай ачыгын айтканда, 700 000ден ашык акча алгандарын көрдүм мен. Мен алы короткий срокто ушунча акча көтөргөндө өзүм таң калдым, чынын айтканда. Мен кандай товар сатып атканымды эле уже билбей калдым. Көбү мындай почти Кыргызстан менен иштешип атышат, Дордой менен, Бишкектен Шведа цехтер менен иштешип атышат. Көпчүлүгү крупный кетишти. Анан баардыгын эле кызык болуп аткандар ошончо акча табуунун жолдорун канчага үйрөтөт экен. Анан запасда акча болуш керекпи, ошону анан айтып койсоң. Ачык болсун, реальный болсун, мындай Көпчүлүгүн жашоо. ошо обучениянын, курстун баасы кызыктырат негизи. Курстун баасы 50 000. Канча күн болот анан? 50 000ге бир ай окутабыз. То есть бир ай болгондо бир жумада үч урок болот. Бизде теория аз, абдан эле аз, эки эле жолу теория болот. Калгандары практический болот. Рынокко барабыз, бияка келебиз, балким, эмне товар алган болсо, аны сүрөткө тартып, ага карточка түзүп киргизип дегендей. Ал окуп жүргөндөр түшүнөт. Андан тышкары аналитический программалар бар. Кыргызча жалпак тил менен айтканда, Wildberries сайтын тест кыла турган программа. Ал дагы платный программа. Ошол программаларга доступ беребиз. Балким, кээ бирөө бир товарды оптовый ценада алып келип, канча рубльга сатыш керек, өзүнө канча рубль пайда кылат, ошону эсептеп биле албагандар дагы бар. Андайлар үчүн дагы бизде башка программа бар, Маркет Гуру деген. Ошол программага да доступ беребиз: канча прибыль калат бир товардан, андан количество менен сатса канча калат и жана башка андан кызыктуураак программалар да бар. И андан тышкары, эң башкысы, бияктан сүрөткө тарткандан кийин инфографиканы да үйрөтөбүз. Профессиональный түрдө инфографиканын программасына дагы доступ беребиз. То есть жөн эле товарды алып келип эле киргизип койсо, ал товар кете бербейт. Аны кооздоп жасап, балким, текст жазып, балким дагы сүрөттү кошуп, красочный кылып чыгарып сата турган болсо, ошондо гана товар кетет да. Ошонун баардыгына үйрөтөбүз. Анан ошол негизи эле дыйканча үйрөткөн ар бир адамга түшүнүктүү болот деп ойлойм да. Мисалы, могуну бир 4 рубльге алып келдиң дагы, доставка, рекламаларың менен кошуп 6 рубльге түштү дагы, анан 8 рубльге сатсаң болот, типа эми ошондой кылып үйрөтөсүңөрбү мындай? Ооба, ал нерсенин баардыгы сабак учурунда үйрөтүлөт. Эми бул кыскача айтылган түрдө. Семинарга келип катышып, толук түрдө маалымат алып кетсеңер болот. Азыр өзүбүздүн акыркы жана мурдакы группалардын офисине барып, ошолорду көргөзүп берели, анткени көпчүлүгү мындай ишенбегендер да бар экен. Аябай көп чоң доходко чыккандар же көп количестводо товар алып келип сатып аткандар бар десек, ишенбегендер да жазып атышат, чын эле ошондой болуп жатабы деп. Ошон үчүн барып көрсөк, жакшы болот эле. Мынакей, жана силерге айта кеткендей эле, ушул жер окуучулардын склады. Бул товарлар канча күндө сатылат э? Жаман көп го бардак. Ашып кетсе, бир 15 күндүн товары да бул жерде. Дагы повторно бул жума сайын келип турат ушундай мешок мешок менен. Мына, каргодон, элдер билгендей эле, карго менен Кыргызстандан тигилип келген кийимдер мунун баардыгы. Ар кимдин өзүнүн местосы бар. Азыр мен точно билбейм кимиси. Бул окуучуларыңдыкы, кыскасы, бул жер. Баардыгы окуучулардын склады бул жер, окуучулардын товарлары мындайча айтканда. Биякта да башка бир эженики да, бир баланыкы. Мына бул. Экенин билбейт экенмин, бирок ушул жер. Окуучуларыңдыкы, кыскасы. Мына бир адамдыкы экен. Мисалы, бул халат малат бир нерселер экен. Мына Эламан менен ушул Ильяз бир тууганыбыз окутат. Эл менен амандашып кой сен. Салам алейкум. Иштер жакшыбы? Жакшы, рахмат. Көрүп турганыңыздай, мына биз окуткан окуучулардын эле товарлары бул жерде сакталат. Фотобудка бар экен да могу. Ооба, фотобудка, сүрөткө тартканды үйрөтөбүз, аларды жасаганды үйрөтөбүз. Бүт баардык нерселер үйрөтүлөт ошол сабак учурунда баардыгы. QR коддор чыгарылат өзүңөрдөн жанагы, бекер болобу алар, кандай болот? Ооба, QR коддор чыгарылат. QR коддор мына бул жерде ноутбук коюлушкан. Wildberriesте иштегендер билишет, термопринтер. Ушул жерден заказдарын чыгарып, баягы стикер, наклейкаларын чыгарып, заказдарын коробкага салып, ушул жерден алып кетишет. Өздөрүнүн машиналары бар, күн сайын очередтешип, дружно складка жеткирип турушат. Бир да күн заказ кетпей калбайт и мындай өткөрүп жиберишпейт, очередтешип күн сайын заказдар жеткирип турушат. Заказ бирок чынында аябай эле көп. Азыр январь ичи жакшы болуп атат. Баягы көпчүлүк айтып атат, жана айткандай эле, январь ичи мертвый сезон, жакшы заказ болбойт же болбосо башка сфераларда жумуштар токтоду дегендер үчүн мынакей иштеп атышат кышкы сезон. Далил. Далил, мындайча айтканда. Мына ушундай, бир туугандар, окугусу келгендер, ушул жерге мен номерлерин коюп койдум. Семинарга келе тургандар, мен адрестерин ушул жерге жазып койдум. Кенен дагы түшүнбөгөн суроолор боюнча кайрылсаңыздар болот. Биздин иш элге ушундай маалыматтарды жеткирип берүү, туугандар. Анан окуу, окубастык ал ар бир адамдын өзүнүн жеке пикири, жеке ою демекчи. Андыктан ишиңиздерге ийгилик, мекендештерим. Группалар менен бөлүшүп, лайк басып, жакшы комментарий жаза кетесиздер. Көрүшкөнчө анда, туугандар. Анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүн номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, кенен 2-3 ай коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.